Maksatka jetüü ar bir adamdın özünün göz karandı, iyiliktin başatı, talık bagan emgekte, özgörüügö jana önügüü mezgili geldi. Алдыдагы сааттарда өнүгүү карай көрсөтүүсү менен болууга чакырабыз. Кызматыңыздарда мен Айжан Омолдошова. Баткен районунун Тажикстан менен чектешкен Дөбө айылынын ички жолдору Европанын шаарларындагыдай жолго айланып жатат. Транспорт жана жолдор министрлиги Баткен районунда алгачкы жолу ички чарбалык жолдорду таш менен курган пилоттук долбоорун баштады. Бул укма сыноодон жакшы өтсө башка аймактарга дагы жайылтылат. Азырынча таш жолго кеткен чыгым 1 чакырым асфальт жолдун чыгымынан 1 миллион сом үнөмдөлөрү белгилүү. Адистери болсо сапаты жагынан дагы асфальттан кем калбайт дешүүдө. Аны менен катар бул таш кесүүчү цехтин ачылганын жергиликтүүлөр дагы колдоп, чакты жумушчу күчү тартылган. Негизинен тоонун ташы колдонулгандыктан жумуштун ыргагына аба ырайы таасир этпейт. Элеттиктер жаңы жылдын февраль айларында буга чейинки ыңгайсыз жол көйгөйүнөн бир отолу арылат. Алгачкы жол жазалып жаткан болгондо дагы чек арага чектеш айылындагы ички жолдун эч ыргагын кабарчыбыз Максатбек Акылбеков айтып берет. Набижан Ахматов көп жылдардан бери Орусияда эмгек мигранты болуп иштеп жүргөн. Мындан 2 ай мурда айылында таш кесүүчү цех ачылып, жумуш орду менен камсыз болот. Биринчи жолу ачылган бул цех жергиликтүүлөрдү жумуш орну менен камсыздап, жаңы жер айылындагы миграциянын санын кыскартууга да салым болду. Жумушчулар айылдын четиндеги тоодон алынып келинген таштарды кесип, жол курууга даярдашат. Айлык маяна жакшы. Элге жакшы жумуш орундары түзүлүп атат. Мурза эл катары Россияга чыкса элек, быйыл айылда болуп калдык, ушуга келдик жумушка. Ушул иш кандаймы? Иш жакшы, нормальный болуп атат. Ушунчу таш кесебиз. Чоң станоктун майзала берет, биз кирпич кылып жасап чыгарабыз. Эми завод токтобой иштеп турса жакшы. Көпчүлүккө пайдасы тиет элге. Эшиктин алдыда. Эшиктин алдыда күндө эрте менен келип кеч барабыз бала чаканага. Жакшы жумуш болуп атат. Эми жазга чыксак дагы адам көбөйөт, дагы бир станок курабыз деп атат. Көбөйшү иштей беребиз ушул жерде. Айылдын элине. Мындай өзгөчө ыкма менен жол куруунун транспорт министрлиги пилоттук долбоор катары Баткен районунун Тажикстан менен чектешкен Дөбө айылынын ички жолдорун таш кынаптоо ыкпасы менен оңдоп жатат. Учурда 4 чакырым жолдун 75% таш жолго айланып, 18 миллион сомдой каражат жумшалууда. Мерчемде 3 километр жол курулат. Бул айылда өзү негизи 4 километр көчөлөр бар, ошонун 3 километри пилоттук долбоорун алкагында таш жол курулат. Бул долбоор президентибиз урматтуу Садыр Нургожоевичтин Баткен областы жана Баткен районунун өнүктүрүү программасынын алкагында жүрүп жаткан жумуш. Буга жергиликтүү бийлик, транспорт министрлиги демилгелеп ушундай жол курулатат. Бул сырьё өзүңүздөр жана көрүп болгондой Дара айыл өкмөтүнүн жаңы жер айылындагы атылган таш жерлигинен алынып атат таштар. Бекер алынып атат, заводко келип, ал жерде кыркылып, даярдалып келип курулуп атат. Бунун сметалык баасы 1 километри 6 миллиондун терегидеги 6 миллиондон ашыгыраак суммадагы сметалык баасы. Бул арзанга турган экологиялык таза, сапаттуу жол курулат Кудай бирса. Айылдагы жолдун курулушун 3 ай аралыгында толугу менен бүткөрүү мерчемделген. Өзгөчө ыкмадагы курулушту жергиликтүүлөр да колдоодо. Анткени айылда жумуш орундары да түзүлүүдө. Негизинен тоонун ташы колдонулгандыктан жумуштун ыргагына аба ырайы таасир этпейт. Мында жергиликтүү усталар, өзүбүздүн айылдагы чыккан усталар. Өзү мына элдирген бир жагдан жумуш орун болуп атат да, элдер иштеп айлыгына акыларын алып атат. Мурда жолубуз ылай болуп турчу эле, азыр мына таш жол болуп элибиз жакшы кабыл алып сүйүнүп жататтар. Мурун Европадагыдай болуп жатат да, азыр мына айылыбызчы кызыл айылдай болуп жатат.
Таш жолго кеткен чыгым асфальтка караганда 1 чакырымынан миллион сомдой үнөмдөлөт. Сапаты жагынан да кем калбайт дешет адистер. Буга чейин 2014 жылы башка облуста курулган жолдор азыркыга чейин өз сынын жоготпой турат. Ошондой болсо да сыноодон ийгиликтүү өтсө Баткен облусунун айылдарындагы ички жолдор таш менен курулат экен. Биринчи жолу Баткен районунда жасалып жатат. Ушу Дөө айылында жасалса, атайын экспертизадан өткөрүлүп, анан экспертизадан жакшы жыйынтык менен өтсө, кийинки жылдардан башка айыл өкмөттөргө, Баткен районунун башка айыл өкмөттөрүнө тарайт да бул. Ички чарбалык жолдоруна ушундай таш жолдор курула баштайт. Биздин райондо таштардын сапаты жакшы чыгып атат. Өзүңүздөр жана заводдон да айтышты. Таштын сапаты жакшы. Негизги эле бул материал бул эмеге бул жолго материал өзүбүздөн чыгып атат да. Асфальт кылыш үчүн биз материалды мисалы битумду чет мамлекеттен ташып киребиз. Бул жерде таш жолдо таш өзүбүздүн тоолордон жардырылып алынып анан заводдо обработка болуп жасалып жатат. Таштын калыңдыгы 7 сантиметр болуп атат. Тоннаны биз эми биз баягында испытание кылып көрдүк. Жана айткандай неровный жерге тегиз эмес жерге эле тизип бир хова жүк ташуучу автоунаасына шагылды жүктөп үстүнө чыгардык. Бирок жагы тизген таштарыбыз туруштук берип сынган жок да. Бул деген хова жүгү менен 30 тонна чыгат болжол менен. Биздин максат эми основной сырткы жолдор эле асфальт болуп кете бербей, айылдын ички жолдорун деле мындай экономический вариант менен курайлы деген да. Мисалы 1 километр асфальт канча сом болсо, анан кийин биздин Кыргызстаныбыз таштуу тоолуу аймак болгондуктан ошо өзүбүздүн ташыбызды бекер алып келип туруп арзаныраак баада ички жолдорду эле бүтүрөлү деген мааниде болуп атат. Анан сапаты боюнча асфальттан калышпайт, потому что тал шиналары бүт немелери плотностьтери жакшы болуп атат. Таш азыркы кесип аткан ташыбыз почти как гранит эле болуп атат да. Алгачкы жол ишке ашып жаткан бул жол атайын адистердин текшерүүлөрүнөн, кешелүү сыноолорунан да өткөн. Сапаты гана эмес, кийин оңдоп түзөө жүргүзүүгө да ыңгайлуу болот дешет. Учурда казынадан жылына Кыргызстандын ар бир районуна 3 чакырым ички жолдорун курууга гана каражат бөлүнөт. Максатбек Акылбеков, Бактыбек Нышанбай уулу, Баткен облусу. Учурда дүйнөдө таштандыны кайра иштетип, андан пайда табуу ичак эле жолго коюлган. Бирок бизде бул көйгөй дагы деле курч бойдон турат. Ошондой болсо дагы халк арасында таштандыларды кайра иштетип, бир тараптан шаар тазалыгына салым кошуп, экинчи тараптан андан пайда таап, өзүнүн чакан бизнесин жүргүзгөндөр дагы бар. Жакында эле Кош Корулук ишкер кичи мекенине таштандыны кайра иштетүүчү ишкананы куруп, ишке киргизди. Завод күнүнө 4000 тонна калдыкты кайра иштетип чыгарууга кубаттуу. Азырынча Чийкизат районунун четиндеги айылдардан ташылып келсе, жаздан баштап Ысык Көл менен Чүйдөн дагы ташылып баштайт деп пландалууда. Таштандыны кайра иштетүү пайдалуу бизнес деген ишкер кафелерден биоташтандыларды чогултуп келип, андан биогаз жана жер семирткичтерди алып, 1 тонна биоташтандыдан 1 тонна жер семирткич 150 куб газ алса болорун аныктап чыккан. Мындай технологияны колдоо үчүн албетте калк таштандыны ылгап, тагырагы кагаз өзүнчө, металлды өзүнчө, биоташтандыны өзүнчө ыргытса, иш бир кыйла жеңил болот дейт. Дүйшөн Шаршенбеков теманы улайт. Таштандын ишканасынын таза мекеним жоопкерчилиги чектелген ишкананын ачылышы болуп жатат. Кудай буйруса өзүңүздөр билгендей, Кочкор районун боюнча эле эмес, бул Нарын областындагы эң биринчи, эң алгачкы таштандыны кайра иштетүүчү ишкана. Негизги таштандын ишкананын бир күндүк иштете турган сырьёсу бул 4 тонна. Өзүңүздөр билгендей, жаңы эле айтып кеттик, Нарын областы боюнча 1 тоннаны бериши мүмкүн. Бул эмнени айтат? Значит, бул област боюнча бизге жетишсиз. Ошон үчүн азыркы тапта биз Токмок шаары менен жана эле ошондой кезде Жалал областы менен сүйлөшүп атабыз. Азыркы тапта келишимдерге кол коюлду. Ал областтан жана Токмок шаарындагы баардык таштандан чыккан салафандар, пластик пакеттери бар бизге өткөрүлмөй болду. Биринчи транш болуп уже келди. Анан Кудайым буйруса азыркы тапта биз ачылыш кылгандан кийин Кочкор районунун
акими болуп биргеликте баардык өкмөттөр чогулуп ушу таштанды көйгөйүн көтөрүлүп чыкканбыз. Чындыгында бул көйгөй жаңгыз эле кочкордук эмес, бул бүткүл дүйнөлүк көйгөй. Аны менен ошого бирге биз дагы бул жумушсуздук көйгөйүн да чечелдеп чечтик. Жакын карада Кудай бүтсө Кочкор районуна чоң жыйын өткөрөбүз. Ал жерде бүт өкмөттөр, активисттер, депутаттар жана өзүбүздүн акимибиз дагы катышат. Ал буга салынып жатканына 1,5 жыл болду эми. 1,5 жылдан Кудай бүтсө бүгүн ачылыш болуп турат. Бул комплекс менен биргеликте азыр Кочкор району менен жалпы 350 орундук шыйыны цех ачсакпы деген ниеттебиз. Азыркы тапта бир 5 ачылып 45 эжебиз уже жумуш менен камсыздалды. Бул таштанды ишканасы боюнча айтып кетейин, күнүмдүк иштете турганы 4 тонна. Бул жерде жалпы жондон 300 менен 22 адам иштейт. Кудайым бүйрсө эми ишке кирсе бул жалгыз эле бул ишкананын эмес, айыл өкмөтүнүн да бюджетине салык бере турган, канча адамдарга жумуш бере турган бир чоң ишкана болот деп терең ишенемин. Бул жерде чоң ишкана ачылып атат, жанагы переработка, переработка. Бул ушу айылдын элине чоң эме болот да, бир түрткү, жумуш орду пайда болуп атат. Жанагы таштандыларды обработка кылып, ошолордон бир продукция чыгаргантат. Элдерибиз иш менен камсыз болуп атат. Мурун бир жер деген таштанды жаткан ушул жерге эл алып, айыл кумдоо эли ушул жерге алып келип таштандыны алып келип чытатчу. Анан ошо ким ойлоптур муну бул жерде мусор жаткан жерге ушинтип завод курулуп калат деп. Азыр ошо завод курулуп жакшынакай болуп зыңкыйып мына эч кандай эчтекеси билинбей тыпый жакшынакай ишке кирип отурат. Мына биз ушуга аябай миң мертебе ыраазычылыгыбызды айтмакчыбыз. Тигүү тармагы Кыргызстандын экономикасын көтөрүүгө дем берип турган негизги тайынычтардын бири деп айтып келебиз. Мындан улам Кыргызстанда жасалган деген белгиси бар кийимдерге карата суроо талап улам өсүп келет. Соңку учурда тигүү тармагы элетте дагы жакшы өнүгүп жатат. Айылда чебер айымдар арбын болгону менен алардын башын бириктирип, биргеликте иш алып баруусуна шарт түзүү татаал жумуш. Чаткалдык чебер айым Айпери Алтынбек кызы башында үй шартында иштеп, тигүү тармагын терең өздөштүргөндөн кийин гана чакан цех ачкан. Ушул күндө райондон түшкөн ар кандай буйрутмалардан сырткары Боргалаадагы ири цехтер менен иштешип, Бишкекке аргандай кийим кечелерди тигип жөнөтөт. Жалал Абад облусунун эң алыскы шарты оор аймактын бири болгон Чаткал районундагы ишкер айымдын цехине кесиптешим Осман Улам Садыр уулу барып келген. Ушул биздин тигүү цехибиз ушул чакан бир комната. Азыр учурда 3 кыз иштеп атат. Негизинен 6 кызга ылайыкташтырылган комнатанын ичи. 6 машинка бар. Азыркы учурда ушу айылдагы жергиликтүү элдерге шымдар тигилип атат. Детский, женский, мужской, взрослый ар кандай. Мондай шымдар тигилет. Сезонго жараша ичи калың начос ткандардан тигилет. Көбүнчө өзү бизге ушул жергиликтүү элден заказ болот. Ар кандай майрамдарда, алдыда жаңы жыл келатат. Садиктерден заказ болот, элдерден, мектептерден заказ болот. Больницадан, больницанын халаттары заказ болот. Жана ар кандай кыска сеп, төшөк, көрпөчө жана андай шейшептерди тигебиз. Негизинен бул цех 2019 жылдан бери иштеп келип атат. Ортодо карантин болуп, карантинде жана андай комбинезондорду тиктик. Андан бери убакыттын өтүшү менен азыр сезонго жараша мындай калың шымдарды тигип баштап атабыз азыр айылда. Бул кыздарым ошо 4 жылдан бери шаарда иштеп уже профессионал болуп келген кыздар. Бери мындай кыл, мындай кыл деп айтып отурбайм, ошо даяр кройду бычылганды өздөрү эле тигише берет, алып алып эле. Андан башка дагы Бишкекте частный эме цехтерден крой алдырып тиктиребиз. Ал жактан даяр кройлор бычылып келет таксиде. Кыздарга кадимкидей эле бөлүштүрүп берем, ким кандай тигет, скоросуна жараша. Кайра таксиден салып беребиз, кайра зарплатадан салып берет, кайра бөлүштүрүп берем. Ар ким өзүнүн тиккенине жараша.
Ошол, негизинен айылда деле жумуш кылса болот ушундай. Анан негизинен Бишкектен курой келбеген учурда мен мындай кусок ткандарды Бишкектен алып келе алам сезонуна жараша. Анан бул жактан келип элдин заказына жараша өзүм бычам, бычып анан кыздарга таратып берем. Анан ким заказ кылса келип, кийип көрүп алып кетишет. Бул машинка ошо 2019 жылы алынган машинка, пол автомат деп коёт. Анан кече жайында Бишкекке барып азыркы чыгып аткан автомат машинкага алмаштырып келдим буларды. Жаңы алып келдим буну. Булар ошо азыркы чыгып аткан автомат өзү кыркып, өзү закрепканы өзү берип, өзү кыркып тиге турган машинкалар. Эмеге жараша, сезонуна жараша, ичи калың начос. Ар кандай кусоктор, ар кандай куройлор келет да бизге. Ошондой кусоктордон ашкандарын жөн эле материалды эме кылбай, коргулбай шунтип чыгарып коёбуз. А элдер келип алып кетише берет. Магазинге салыштырмалуу менде арзан и жагымдуу да элдерге баалары. Бир эле өзүм эле иш менен камсыз болбой, кыздарды дагы иш менен камсыз кылганга аракет кылып атабыз, ошо элдин ишин кылып. Ошол айтып атам го, ушу 6 кыз, 6 кыз эле иштебейт бул жерде. Чаткал боюнча бир баш аяга 30 аял иштейт. Бирок алар өздөрү үйлөрүндө тигишет, өздөрүнүн шарттарына байланыштуу. Үйүнөн чыгыш албайт. Надом деп коёт. Надомдорго таратып берем, кайра жийип келем, ошентип иш кылышат. Тикмечилердин башын бириктириш керек. Себеби азыр ошол бардыгы үйүндө отурушат. Азыр эми заман өнүп калды го, садиктер көбөйүп калды, балдарын садикке берип коюп деле келишсе болот да. Имарат өзүмкү эмес. Бул жерде арендада турабыз. Ошо имарат жагынан болсо калган жагы бүт өзүбүздө бар да. Быча турган найман, сайман бүт спец машинкалардын баары бар. Болгону ушу помещенияны чоңойтуш керек дагы, иш ордун чоңойтуш керек, иш ордун көбөйтүш керек. Ар бир машинкага бир 10 адамды иш менен камсыз кыла алам да. Азыркы убакта 6 кыз иштейт. Эмгек акыларын ошол ар ким өзүнүн тиккен скоростуна жараша. Ким канча тиксе ошону, мисалы ошол жактан келген курой бааланып келинет да, мисалы 70 сом, 80 сом, бир күндө бир кыз 10-ду чыгарабы 700 сом бир күндө, 20-ны чыгарабы 1400 сом ошондой болуп кете берет. Ар кимдин өзүнүн скорост кыймылына жараша болот. Буга чейин мен да ошо үйдө аузумдагы эме шешеп, кыздын себин ырастайт, ошодон алып барып тикчүмүн. Анан азыр бул жакта да иштейм. Күндө келип үйдө балдарым менен ошо бияка күндө келип иштейбиз. Иштеген ишибизге жараша айлык алабыз. Мен бул жерде цех ачылгандан баштап эле иштейм. Ачылганы бизге жакшы, үйдө отуруп бала менен үйдө отурчу элек мурда. Азыр баланы да садикке берип, колубуз бошоп, иш болгондо келип иштейбиз. Негизи күндө эле иш болот бул жерде. Келип иштеп, иштегенибизге жараша айлык алып кетебиз. Бул жакта ар кандай модель: детский, взрослый, шым, безруковка, толстовкалар тигилет. Буга чейин Чаткал район центринде бул Канышкай айылында реставрация жок болчу да. Ушул реставрация ачылып, ээси Алтынбек кызы Айпери жакын күндөрдөн бери ушул жерге келип, биз дагы анча-анча оңдой турган кийимдерибизди дагы оңдотуп, анча-анча тиктирүүчү заказдарды берип алып, бизге да жакшы болду, элге да жакшы болду деп ойлойм. Азбы көппү ошол үй бүлөлүк киреше болуп атат. Негизинен бизде Чаткалда көбүнчө мал чарба менен алектенишет. Анан бизде ген фирмалары, ген каскан фирмалар көп болгондуктан эркектер көбүнчө ошо фирмаларда иштешет азыр, азыркы убакта. Аялдар үйүндө эле отурушат ошо. Анан биздин
үйбүлөлүк киреше булагы деп койзолот. Ошол азбы көппү ушудан табатабыз. Негизинен чаткалда кыз келиндер көп, бар эле чекесинен эле мындай айтсам, ар бир экинчи үй эле келиндер тегет да. Себеби ушу борборубузга барып, жаштайынан эле ошо барып келишип иштешип уже профессионал болуп калышкан да. Кайсы эмнени көрсө эле сразу тип кетишет. Ошого эми чаткал району боюнча бизде ошондой цехтер жок негизинен. Ошо келечекте фабрика кылып чоң кылсак жумуш орду толук эле болот деген ишенчтемин да. Себеби чаткалда чаткалдын аялдары эмгекчил келишет. Колдорунан келет деген ишенчтемин да. Кыргызстанда балык өстүрүү 2 эсеге өстү. Айыл чарба министрлиги кабарлагандай, былтыр товардык балык өндүрүү 10 000 тоннанын тегерегинде болсо, мурдагы жылдары бул көрсөткүч 5 000 тоннаны гана түзгөн. Өндүрүштүн өсүшү менен бирге экспорттук потенциал дагы өсүүдө. Ал арада балык чарбасын түптөөгө бел байлаган ишкерчилик дагы күч алды. Алайкы өрөөнүн тургуну Мелис Аташбаев аймакка алгачкылардан болуп балык чарбасын түзүп, айыл аралап аккан суунун жегине жасалма көл жасап, балыктын форель түрүн өстүрүүдө. Айтымында тоо койнунда болгондо дагы таза суу багылган балыкка кардар көп. Аны сатууда көлөм маселесине көңүл буруу зарыл болуп турат. Ишкер келерки жылдан тартып балыкты сатууга чыгаруу ниетинде. Кышы катаал аймак болгондуктан көлмөдөгү сууну бирдей температурада кармап туруу маанилүү. Бул үчүн балыкчы 24 саат бою көлмөдөн жылбай чарбасы менен алектенет. Балык өстүрүүнү өрөөнгө жайылтууга бел байлаган ишкердин чарбасына Мүргүл Бокошова баш баккан. Şu şehirde kişinin işkerlik kılalı deyip buyun aprel ayından başlayıp salgan biz balıklardı. Bişkek'ten ap gelgen biz. Şuraya balıktı. Buna elge görsötörlü. Elge şu etin bereli de bağı atavuz. Bunun hem balıktın da tüyüşüğü var eken. Bu loruç sır kayt eken. Ciyemi gımbat eken. Bişkek'ten tatıp geleviz cemin. Bir dostum var şehrim. Ошол эле көп шинт багып атабыз. Сатыкка чыгара элекпиз. Түзүк чоңой элек. Эми чыгарабыз деп турабыз ушулай да. Да декабрда. Эми балык өтө ыйык жаныбар экен бул. Багы малың орса, аны бирден кармап алып дарылайсың. Муну бүткүл сууну дарылаш керек экен. Суу менен дарыланат экен. Багыш ушуну оорутпай, күнү түнү карап, мына суунун температурасын ченеп кислородун көр теңшерип баарын карап туруш керек экен. Ушул жерден кетмей жок да. Кыска түшөрдөн үзүлбөйт жерде. Жемин бересиң, суусун карайсың, ашып кетпесин, аяк баягын карайсың. Балыкты карап турсаң бул нерпес алат, өзү жакшымдай жашарган сыяктуу болуп. Эми бизге көнүп калдык ошо айтам, ар кимге кандай билбейбиз. Эми биз күнүгө көрүп, күнүгө эле ушерде жүрөбүз да. Почти 24 бир сутка бою ушерде жүрөсүң. 24 саат бою. Түндөсө дагы бир 2-3 чыгып карайсың. Биз быйыл биринчи баштап атабыз эми. Биз биринчи баштап атабыз. Эми суу кандай? Эми чилде түшкөндө билинет да. Чилде түшкөндө жем жебей коебу же жейби аягын биле элекпиз. Бирок эми кеңеш алып атабыз. Ылдыйкы шаардагы жана Бишкектен, Оштон балык баккандар менен байланышып, кандай болот, кандай эмне кылсак болот деген сөздөрдү алып баарлашып атабыз. Мен эми мына досум көп эле пул сарптады. 2 миллиондон аштышат. Мынаны ямаларды казганы, мына сууну буруп келгени, балыктын өзүн кичинекей кезинде алып келгени, анан жеми ушу жем тартып келиш жана Бишкектен кыйын экен. Ошко өзгөнгө тартып, өзгөндөн бери тартып мына жол жаманда алып келиш жана өзүнчө эле түйшүк экен да. Thank you.
Адамзаттын өнүгүү тарыхында далай салгылашуулар болуп, далай жазмакерлердин баяндарында гана сакталып калган. Бирок көп кылым өтсө дагы мааниси жагынан бааланып өзгөчөлөнгөн окуялардын тизмеси бар. Алардын бири дүйнөлүк тарыхта Талас салгылашуусу деген ат менен катталып, бүгүнкү күндө дагы төгөрөктүн төрт бурчун кызыктырып келет. Салгылашуу Талас суусунун боюнда 751 жылы болгон. Бирок тарыхчылардын айтымында ал терең изилдөөгө муктаж. Таластагы Манас районунун Кеңеш айылында Жоон Төбө деген чөлкөм бар. Ошол дөбөнүн орду бир кездеги Талас салгылашуусу өткөн Атлах шаарынын орду экенин совет доорунда эле аныкталган болчу. Ушул күндөрү дагы ошол дөңсөөлөрдөн арганда буюмдар табылып турат. Жергиликтүүлөр жөнөкөй тургундар тапкан буюмдарын музейлерге чогултууга аракет кылышат. Мезгилдин бүктөмдөрүндө калган тарыхый жай тууралуу маалыматтар менен аймактык кабарчыбыз Салика Сариева бөлүшөт. Манас районундагы Рахман Бердиев орто мектебинин Чакан музейиндеги экспонаттар түптөлүшүнө ардагер мугалим Зинат Сыдыкованын эмгеги бар. Ардагердин бала күнүнөн көрбөскөн тарыхый табылгалар баа жеткес. Ар бир буюм табылгалар кылым кыйрында калган шаар чалдыбырындагы жандуу турмуштан кабар берет. Баары ушул Кеңеш айылынын батыш тарабындагы Жоон Дөбө деген жайдан табылган. Атлах шаарынан табылган табылгалар мына ушулардын бардыгы. Бир учурда ал ушунчалык чалдыбары кенен, жүзүм өскөн, бак шактуу, сонун-сонун курулуштар менен курулган шаар экен. Ошондой эле анын жанында мына Казакстандын Тараз шаары деп коет. Андан кийин бул жагында Учкоргон, бул жагында Май Төбө дейт. Төбө аттуудун баары эле жандуу шаарлар болгон экен. Бул жагында Чоң Капка. Мына азыркы күнгө чейин ушундай эстеликтер, ушундай табылгалар табылып турат. Ал кезде өзүңөргө белгилүү болгондой Казакстандын окумуштуулары Атлах шаары казак жергесинде казактын ушул мунагу луговой жакта деп деле алар сунуш кылышкан. Ошондуктан орус окумуштуулары менен казак окумуштуулары биргелешип экспедиция кылышып ушул жерди изилдешип баардыгы бир сөзгө келип Атлах шаарынын орду ушул жерде тыянак чыгарышып бул жерге чоң бир бирке анан жанагындай бир жазууларды жазып 7-8 кылым Атлах шаарынын орду деп жазып кетишкен. Бир кездерде ушул жерде Атлах деген гүлдөп өскөн шаар болгону айтылат. 751 жылы Кытай менен арабтардын кагылышуусу болуп тарыхта бул жер Талас салгылашуусу деген ат менен катталган. Дүйнөлүк тарых Талас салгылашуусун өзгөчө белгилейт. Эки ири цивилизациянын Талас суусунун жээгиндеги кагылышуусу Борбор Азия чөлкөмүнө адамзаттык өнүгүүнүн жаңы өңүтүн түздү. Ушул күндөрдө чет өлкөлүк туристтер тарыхый жайды көрүүгө укуштар. Ал эми баалуу тарых айыл четиндеги көрүштөндөр жайына айланып күн күрөнүп турганы турган. Башкача айтканда Атлах салгылашуусунун мындай далилдүү буюму катары 1987 жылы казак археологу белгилүү академик Карл Байпаков орус окумуштуулар менен бирдикте казуу иштерин жүргүзгөн экен. Ал мезгилде Талас суусунун жээги тактап айтканда азыркы учурдагы Жоон Төбө Кеңеш айылы да Манас районундагы мына ошол жерден рун жазуусуна жакыныраак Атлах деген жазуусу бар ташты табышып анан демек бул жерде Атлах салгылашуусу болгондугу анык деген далилдүү буюмду табышкан. Андан кийин 1950 жылы белгилүү археолог окумуштуу тарыхчы Кажемяка дагы археологиялык издөө үстүртөн дагы казуу иштерин жүргүзүшкөн да. Окумуштуу айым кармап турган бул илиштер орто кылымдарга таандык кумара. Күнү бүгүн дагы бекемдиги, сыны көркөм. Кеңеш айылынын тургундары Жоон Дөбөдөн таап алышкан. Окумуштуулар белгилеген Атлах шаарынын ордун казып иликтесе, мындай табылгалардын далайы чыгып, тарыхтын таасын жагдайлары ортого калкып келер эле. Бул Талас салгылашуусунун тарыхый мааниси деги эле ошондон кийин ошол окуядан кийинки биз ошол элибизге берген кандай бир чоң маанилүүлүгү бар дегенде, биринчиден туткунга түшкөн Кытай аскерин Самаркандка алып барышып, ошо Кытай негизи маданияты өзгөчө кагаз чыгаруу боюнча алдыга эч ким чыгарган эмес да, ошол сапаттуу кагазды чыгарууда өзүнүн ыкмаларын үйрөтүшүп Самаркандка алып барышып, ошол кагазды мыкты дагы сапаттуу чыгарганды үйрөнүшө маданиятка, маданияттын өнүгүшүнө салым кошуп кетишкен. Бул бир. Экинчиден бул ислам дининин кеңири тынчтык жол менен таралышына өзгөчө ошо жер жерлерде толугу менен элдер ушуну мындай баягы жеңиш менен бирдикте арабтардын жеңиши менен бирдикте элде бир жан дүйнөсүнө жакын болгон өздөрүнүн динин кабыл алууга дагы жол ачылган маанилүү окуя да.
Тилекке каршы бул тарыхый жер дөбө болуп гана турат. Изилдөөгө муктаж жергиликтүү тарыхчылар тарыхый жайды изилдөөгө шарты каражаты жок. Бирок ага карабай тегерек үстөлдөрдү, илимий иштерди уюштуруп турушат. Бирок бул аракеттер дөбөнү казып алууга каражат таппаган окумуштардын аргасыз гана жолу. Изилдөөлөр азырынча тек гана жергиликтүү эл таап алган табылгалар менен чектелип жатканын бүгүн өткөн талкууда белгилешти. Бул конференциянын илимий бул жерде жалаң гана талас салгылашууна арналган илимий эмгектер. Талас салгылашуусу болгон талас суусунун бою чет элден келген туристтерге кызык, бирок булар дөбөлөрдөн эч нерсе көрбөйт, тарых жер алдында гана турат. Ошондуктан окумуштар, жергиликтүү тургундар бул баалуу жерди өзгөчө белгилеп, жаркыраган тарыхый маданий комплекс курулса деп тилешет. Ал комплекс биринчиден тарыхка урмат, жергиликтүү элге кызмат болот эле. Тарыхты үйрөнүшөт биринчи. Эң биринчи тарыхты билбей, өткөндү билбей, кийинкини биз өздөштүрө албайбыз. Кеңеш айылындагы Жоон дөбө деп аталган дөңсөгө жакын Байыркы шаардын Орду деген белги жеке демирчилер тарабынан орнотулган. Андан тышкары совет ордундагы мамыча турат. Шаар чалдыбарынан алынган табылгалар жаш муундарды тарбиялоого табылгыс булак болот эле дешет адистер. Салика Садиева, Айылхан Арстанбеков, Талас облусу. Сиз жашаган аймакта уникалдуу кабар болсо биз менен бөлүшүңүз. Эске салсам, кызыктуу кабарларды сиздерге жеткирүүдө аймактардагы кабарчыларыбыздын эмгеги зор. Биздин чыгармачылык топ өнүгүүгө бел байлап, жаңыча жол издеп жүргөндөргө түзүлгөн аянтча. Максаттарга жетүү ар бир адам үчүн маанилүү. Биргеликте гана аракеттенсек, ийгиликке жетишебиз. Өнүгүүнү өзүңдөн башта. Сиздер Өнүгүүгө карай программасын көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.